Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар. 1xBetте описаниядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Шилтеме описанияда жана ошондой эле тиркемени смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан каттоодон өтүп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, оюнчуларга сый урмат. Нигерияда бир эркек экинчи аял алууну пландап, ал боюнча биринчи аялына айткан эмес. Алданган аял күйөөсүнүн үйлөнүп жаткандыгын анын тою күнү билип, дароо экөөнүн мамилесине чекит койгону жөнөйт. Ошентип, экинчи аял алып жаткан эркектин бактысы таң атпай ачыла койгон эмес. Себеби алар апостольский чиркөөсүнүн каттоодон өткөнү барганда, чиркөөчү анын аялы бар экендигин билип, экөөнү кабыл албай коет. Ошентип, той ээлери башка чиркөөгө барат. Дал ошол учурда биринчи аялы билип калып, чиркөөгө келип, келиндин үлпөт көйнөгүнө башынан ылдый пальма майын куюп, тоюн бузган. Булак, Заман KG. Интернеттеги жеке баракчасына хиджаб кийген сүрөтүн койгон ырчы Бегимай Бекбоева элдин сынына кабылды. Анын сүрөтүн көргөндөр ар кандай пикирлерин айтышты. Айрымдары оюнчук кылып кие бербе, кийсең биротоло кий дешти. Кээ бири сонун жарашат экен, эми чечпеңиз. Ар бир кыз жоолукка татыктуу деген комплименттерди да жаза кетишти. Элдин ар кандай пикирин окуган ырчы Бегимай Бекбоева: "Бул жөн гана сүрөт, хиджабты келечекте кием деген ниеттемин, иншаллах", деген жообун жазды. Булак, Заман KG.